Санарип инсан долбоорунун алкагында калктын санариптик сабаттуулугун жогорулатуу максатында, анын ичинде туризм тармагында эмгектенген кыз келиндер жана жаштарга маалыматтык технологиялык мүмкүнчүлүктөр тууралуу видео материалдарды сунуш кылабыз. Жалпы 12 түшүндүрмө видеолордон биз Google, 2ГИС, Airbnb, Shelter, Booking, TripAdvisor, Travelent платформаларды деталдуу түшүндүрүп беребиз. Алар туризм тармагында потенциалы абдан кенен Кыргызстан сыяктуу өлкөлөрдө абдан кеңири жайылган платформалар. Алардын пайдасы астында туризм тармагында эмгек кылган миллиондогон ишкерлер өз кирешелерин жогорулатып, башкаларды жумуш менен камсыз кылып, өлкөсүнүн туруктуу өнүгүүсүнө салым кошуп келүүдө. Биз даярдаган видео материалдар аркылуу сиз да бул жоон топтун бир мүчөсү боло аласыз. Санариптик көндүмдөрдү биз менен бирге өздөштүрүңүз. Видео материалдар Келечек жаштар платформасынын алкагында Кыргыз Республикасынын Маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлигинин буйрутмасы менен жасалды.